Салам, достор! Мобу паркты тартканга келдим атайын. Мобу паркты көрүп турасыңар да, кандай сонун жасалган го, дарактарды эгип тигип. Анан бир өзгөчөлүгү бар: бул жерде бекер туалет бар да. Мен ошо туалеттерине таң калып бүт. Туалеттин ичи таптаза, музыкасы менен. Ушундай нерсеге качан жетишебиз? Менин байкаганым, булар даракты аябай көп тигишет экен. Бул экологияга аябай эме кылат экен да, көңүл бурат экендер. Анан ким каарланып келип, бул жерден машыкса болот экен, ден соолугун чыңдаса болот экен да. Ушулар жакты мага. Кайсы паркка барбай, ушундай машыга турган бүт шартты түзүп койгон да. Ушуларга жагып атат. Анан мобул жерде өзүнүн такчаны өздөрүнүн улуттук колорити менен жасаган да. Биз эле ушундай парк жасап туруп, бул жерге биз боз үйдү коюп койсок болот да.